достор, Кыштакта бүргөн программасы. Бүгүн биз Аксыдан чыгып, Базар Коргон районуна караштуу Акман айыл аймагына келдик. Табиаттын буйругу, бүгүн погода аба ырайы өзгөрүп, мынтип жаан аралаш кар жаап жатат. Биз ошого карабай Акман айылын сиздерге чалдырып беребиз. Адаттагыдай бул чыгарылышыбызда дагы мага бир кыз жардам берет. Ал менен дагы алдыда таанышабыз. Акмандын көчөлөрүн аралап келатабыз. Мен сиздерге башында эскерткендей, бул жерден дагы мени Роза аттуу айым тосо алмак. Роза, салам. Сизби? Мен сиз менен телефондо сүйлөшкөн сыймык. Ата-энеңизден уруксат алабы? Ооба. Жүрүңүз. Кандай анан? Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Жакшы, бары. Өзүңүз кандай? Жакшы келип алдыңызбы? Бир аз күтүлбөгөн аба ырайы болуп кетти. Ошон жуман калет болду го. Калети адаттан тыш, бир аз башкача болуп кетти го деген мааниде колдонулду. Сиздин уруксатыңыз менен сиз дебей мен сен деп эле кайрыла берсем кандай болот? Макул. Жетип калдыкпы? Ооба, келип калдык. Биздин программанын шарты боюнча ата-энеңен уруксат алып, анан айылды тааныштырууга уруксат да. Азыр биринчи мен ушул үй жумуштарын жасап сага жардам берем. Анан айылдын тарыхын айтып берген аксакалдын үйүнө барабыз. Айылды кенен тааныштырууга мүмкүнчүлүк. Жакшы болот. Жетип калды окшойт да? Ооба, келип калдык. Саламатсызбы? Апамдар сиздер. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолукта. Жакшы. Өзүңүз? Аллага шүгүр, жакшы, рахмат. Небелерди эриштип? Небелерди силерди күтүп турабыз. Атайын ош шаарынан келип калдык, ушу Акман айылын Жакшы да, келип. чагылдырып берели деп. Жакшы. Анан сиздин кызыңыз Роза бүгүн бизге жардам берсин айылды тааныштырууда. Биз жакшы билбейбиз да, сиз уруксат берсеңиз. Майлы. Макул. Мейли деп дагы айтылат. Жакшы болот. Кана жүргүлө үйгө, чай ичкиле. Мен отун жарайынбы бир жумуш жасап көрөйүн эми. Программанын шарты ушундай. Кайсы бир жумушту мен сөзсүз жасап көрүшүм керек. Негизи бул жумуштарды эркектер кылабы же? Эркектер кылат да. Сөзсүз эркектер кылыш керек. Ооба. Бул азыр кайсы дарак? Кышындасы кайсы отундар жагасыздар? Ушул отундарды бул жерде от менен плюс көмүр жагы. Көмүр албасак болбойт. Канча тонна көмүр жагасыңар жылы? Канча тонна? Отун көбүрөөк болсо азыраак көмүр кетет. Жанагы кээ бир аймактарда бар го. Күйөөлдөрдү отун жардырып сынап көргөн. Силерде дагы ошондойбу? Ооба, негизинен бизде деле ошондой. Бул негизи кыргызда бар салт го. Бул жака келин болуп келгендер кыйналышпайбы? Кыйналышы дагы мүмкүн эгер тала жумуштарын кыла албаса. Бизде Акманда көбүнчө тала жумуштарын да кылышат. Дарбыз эгишет. Эгез пахта көбүнчө ушулар. Ал жумушту көбүнчө эркектер жасашат же кыздар аралашып элеби? Тала. Кыздар, балдар деп бөлүнбөйт. Болушунча кыздар дагы жардам беришет. Демек кыздар, балдар, эркек кишилер баары эле кыла беришет. Негизи мен ушул айылга күйөө болуп калсам да, кандай өзгөчөлүктөр болот? Мен үчүн тааныш эмес кайсы жагдайлар болот дейм да? Негизинен биздин айыл өтө деле кыштакка кирбейт. Негизинен анча деле кыйналышпайт, бирок көп учурда биздеги жигиттер ат менен көп мындай ат багып, ошого окшогон көкбөрү чабып, ошого окшогон жумуштарды көп жасашат. Ошого ар бир үйдө ат бар да. Ар бир үйдө болбосо дагы эки үйдүн биринде сөз. Ошон үчүн ат миништи да билиш керек. Демек, күйөөлөргө ат мингизип сынап көрчөбү? Ошондой десем да болот. Бүгүн мен да минип көрсөм болобу? Макул, жүрүңүз анда биринчи атты топ. Анан кийин минип көрүңүз. Жүрүңүз анда, кеттикпи?
Ооба, кеттик. Атты токуп күйөө баланын милдетин көрсөтүп коеюн. Бул жакта бат? Ооба, ушул жакта. Сончикти. Түшүрүп коеюн. Көрүңүз, көрөңүз. Biraz сезип атат, ээси эмес экенин. Токумдар каяктамын? Сыртта. Күйөөлөрдү ушинтип ат мингизип сынайбыз дегиле анан. Сөзсүз. Каяктан Бул токуйсуз? жака. Бияка? Бул жерде кулгалары турат. Жабдыктар биякта? Ооба, бул жакта. Сен атты кармап турсаң, мен алып токуйун. Биринчи тердик менен токумду салабыз. Тердик, сыртынан токум. Турабы? Тура. Мындай эрин коебуз. Жаз дейсиңерби? Ооба. Onu аттын денесине өтүп кетпеш үчүн коюлат. Экинчиси бул жагына. Bundan keyin basma ayıl. Tora basma ayıl mı? Ооба, басмайыл. Сынуудан өтүп атам ошондо? Ооба. Отун жардым. Атты окуп атам. Эми миништи билсем. Бул ушунча бекем. Камчысы бул жакта. Ооба, бул жакта. Даяр? Болду, көрүңүз. Минесиңби? Макул. Болор. Өзүм минип көрсөйүн. Чабып көрөлү? Барда күйөө Көрөлү. ушинтип сынашат экен да. Кандай? Ушинтип сынашабы? Жакшы эле токулуптур эми. Сен минип көр, сени көрөлү. Эмне бересиң ушундай? Жардам берейин. Кыздардын ушинтип жеңил ат минишин биринчи жолу көрүп атышым. Бастыр. Анан бир нече суроолорум бар, анан берем. Кышында сааттарды эмне кыласыңар? Оюндар болуп турабы? Ооба, кышка карабай оюндар болуп турат. Улак тартыш, улак өзү көкбөрү деп аталышы, бирок биз улак дейбиз, 5-5 деп дагы коюшат. 5-5 көк бөрү деген мааниде колдонулду. Улак деп дагы айтылат. Бирок командалык оюнду көк бөрү 5-5 деп айтып жүрөбүз. Жигиттердин оюндары, кыздар кыз кумайга катышабы? Ооба, бирок көп эмес. Көп эмес. Сен дагы кыз кумай ойнойсуң. Жок. Андай эмеспи? Неге атты жакшы минген кыздар адатта кыз кумайга чыгышат? Мен чыкпайм. Бир сынап көрүшүң керек, буну бакканды билесиңби сен? Жемин чөбүн берип. Билем. Тынчы жогот. Билесиң? Мына көрүштөргө дагы пайдалуу маалымат айтып кетели. Ат туулгандан баштап жаштарын билесиңби? Ооба, билем. Жаңы төрөлгөн 6 айга чейинки жылкынын баласы жабагы болот. Андан кийин кулун. Кулун 1 жашка чейин. 1 жашка чейинки. Андан кийин тай. Ал 1 жаштагы жылкынын баласы. Андан кийин
Бышты? Кунан? Кунан. Кунан. Ал 2 жашка чыкканда кунан болот, анан кийин бышты. 3 жашка чыкканда, анан кийин 4 жашка чыкканда асый болот. Анын бир асый, 2 асый болуп ушинтип кете берет. Кыз кишинин ушундай маалыматтарды билген биринчи болуп атышым чындап. Аба ырайы өтө начар болуп атат. Жамгыр жаап, суу болбой анда эртерээк. Ким айылдын тарыхын билген адам алып барсаң? Макул, менин абам бар, ошол. Атты байлап коюп ошол жака барабы? Алашып айтсаңыз ушул Ахман айылы эмне себептен Ахман деп аталып калган? Бисмиллахиррахманиррахим. Ахман айылы деп аталып калышы, Ахман деп аталышы биздин чоң аталарыбыздын аты Ахман болгон. Мына ошол себептен чоң аталардын атынан Ахман деп аталып калган. Эми биз Ахман деп аталышы ошо Каба уулунан берегин айтайлы. Мына ошондо Ақан, Ахман, Дашман деген 3 уулу болгон. Ошонун ортончу уулу Ахман. Биз ошо Ахмандан тараган элбиз, ошон үчүн ошо чоң атанын атынан Ахман деп аталып калган. Илгери мынабу Кара Үңкүр дарыясынан бер жагындагы айылдар жалпысынан Ахман деген. Эми эл көбөйүп өсүп, саны жетип, колхозго бөлүнүп, айылга бөлүнүп, ошо өзүнчө айылдар аталып калган. Эми ошол Ахман деп аталышынын себеби ошо чоң атабыздын атынан аталган Ахман. Демек, адамдын атынан эле? Адамдын атынан. Болжолдуу түрдө кайсы жылдар, канча жыл мурда эми? Элдер отукташканда бул жерге? Бул эми жылдары анык эсимде жок. Бир 6-7 ата өткөндөн кийин ошондо бир азыркыдан алып көрсөк, ошо 16-17 кылымда. Келип ушул жерге отурукташып башташкан. Отурукташып, ушул жерде жашап калган. Жалпысынан ошо бул жакта мундуздар жашайт да. Мундуз уруусу. Мундуз уруусу. Ошо Жалал Абад облусунда Базаркон районунда мундуздун эң уюткусу деп коет. Ошол көп жашаган жер ушул Ахман болот, Базаркон району. Дээрлик 5 кылымдан бери элдер жашайт. Учурда элдин саны канчага жетип калды эми? Канча бүтүн үй жашайт? Айыл биздин айылдабы, Ахман айыл өкмөтүндө. Ахман айыл өкмөтүндө 4000ден ашык неме? Түтүн. Кожолук. Кожолук саныбы? 600дөн ашык кожолук бар эми ар айылдарда. Бириктиргенде эми ушу 12-13 миңге жетет. Бардыгы 12-13 миң. Негизги тиричилиги эмне менен калктын? Эми бул жерде айылдын негизги тиричилиги бардыгы дыйканчылык, мал чарбачылык, ошол тармак менен эмгектенип жашашат. Негизинен эмнелерди көп? Негизинен да, эми мунун ичинде мугалими бар, доктору бар, башкасы бар, көрүнүктүү адамдар чыккан. Мына ошол Ахмандан чыккан 6 сазыптан бери депутат болуп жүргөн Өмөрбек Текебаев ушул бизден айылга жогорку Ахманда турат. Осмонов, Бекмаматов, Салыбаев дегенде мына ушундай жетекчилер көп чыккан айыл. Жакшы. Кайсы улуттар жашайт? Жалаң эле кыргыз улутундагы калк жашайбы? Бул жерде өзбеги бар, түркү бар, кыргызы бар. Аралаш 12-13 түрлүү калк жашайт улуттар. Биздин айылда билим алууга өтө кеңири шарттар бар. Бул лицей, номер 71 лицей. Бул лицейде жаш чектелбейт, айылдагы жаштардагы мектеп окуучулар да келип окуса болот, октон сырткары. Кыскасы бош убактысын ушул лицейге келип билим алуу менен өткөрүшөт жаштар. Кайсы тармактарда окушат? Тигүүчүлүк жана поварлык. Жакында эле
айдоочулук дагы кирди. Ошол боюнча. Лицензиясы бар? Бар. Документ беришет? Беришет, диплом беришет. Качан ачылды? Бул былтыр ачылган. Демек, Былтырдан бери жакшы иштеп келет. жыл бою иштеп турат. Ооба, иштеп турат. Азыр Азыр кирип кирип тааныша алам да. көрсөк болот, Ооба. Кайсы кабинет бул? Бул ошол поварлардын кабинети. Алар ушул жерде жаза турган жазып окушат. Тигил жакта практический сабак ошол жакта. Кайсы жакта практикалык сабак өтөт? Ушул лицейдин алды жагында стол. Бирок азыр студенттер жок. Азыр жок. Азыр онлайн сабак болуп атканына байланыштуу онлайн окутушат алар. Роза, бүгүн аябай бизге чоң жардам бердиң. Айылды элге чагылдырып берүүдө. Сага ыраазычылык айтабыз. Үйүңө дагы келип калдык. Ооба, келдик. Сиздерге да чоң рахмат. Ар дайым ушинтип айылга келгендерге айылды көрсөтүп, жакшы жактарын чагылдырып жүрөр. Ишиңе ийгилик. Мынакей достор, бүгүн биз суу абарайына карабай Жалал Ат облусундагы Акман айыл аймагын сиздерге толугу менен чагылдырып берүүгө аракеттендик. Биздин кийинки чыгарылыштан жолукканча амандыкта туруңуздар.